Ар балээден калас, о жараткан Теңирим. Улустун улуу күнү болгон Нооруз майрамын салтанаттуу белгилөөгө карата Нарын шаарынын борбордук аянтында даярдык иштери жүргүзүлүүдө. Тагыраак айтканда, өнөр адамдарынын аткаруусунда театрлаштырылган программа коюлуп, Нооруз майрамы жаңылануу, тазалануу менен коштоло тургандыгы жөнүндө көрүнүш көрсөтүлмөкчү. Майрамдык программанын режиссеру Муратбек Рыскулов атындагы Нарын академиялык музыкалык драма театрынын артисти Данияр Турдумамбетов. Нооруз дегенибиз эле бизде жазында, мисалы, Нарын шаарында эмне иш чаралар жүрөт? Жазында алгач жаз башталганда эмне, бизде тазалык ишканасы, анан жашылдандыруу ишканасы биринчи алгачкылардан болуп ишке чыгышат. Шаар бүтүндөй субботникке чыгат. Мына ошол жүрүш ошол сыяктуу. Мурункудай чоң программадагы эме эмес, жеңил эле. Бул жерде тартылган студенттердин да саны аз эле, бир 80ге чукул студент, анан бир музыкалдык мектептин бир 30дай окуучусу, анан театр, эми баягы райкультура, шаардык культура, музыкалык мектептер тартылган. Булар баягы өзүнүн нооруздук иши, бул ушундай мааракелерди өткөрүү, ошондуктан булар толугу менен катышып атат. 21-март күнкү программа эртең мененки саат 10:00дө башталып, жалпы 4 саатка ылайыкталган. Мунун ичинен бир жарым сааты театрлаштырылган оюн, концерттик номерлер менен коштолсо, калган учурда спорттук мелдештер жана азык түлүктөрдүн жарманкеси өткөрүлмөкчү. Бүгүнкү эпидемиологиялык абалга жараша биздин ушул борбордук аянтта келип тамак аш жасап, тамак аш сатканга биздин шаарыбызда ишкерлерге түшүнүү менен кабыл алуусун суранабыз. Биз басымды ушул азык түлүк жарманкесине коюп атабыз. Пандемияга карата майрамдык салтанатты өткөрүү санитардык талаптарды аткаруу менен жүргүзүлүп, мекеме, ишканалардын милдеттүү түрдө келишине бөгөт коюлуп, шаар тургундары менен меймандары каалоосуна жараша келип көрсө болот. Чпара Садыкказиева, Жеңиш Абдылдаев, Нарын шаары.